Ассаламу алейкум, Кызыл Кыя унаа базарынын көрүүчүлөрү! Кимде ким алыс сапарга Бишкекке такси кылам дегендер болсо, Mercedes Benz Vito автоунааларын көрсөңүздөр болот. Ушундай болгон үй бүлөлүк жана такси кызматына каттамга жакшы каттай турган, жаңы, жакшы абалда, 2006 жылы чыгарылган Vito автоунаасы сатууда. Өзүңүздөр көргөндөй, ички орундуктардын абалы дагы өтө жакшы. Астынан, артынан бүт бар жогу өз ордунда, эшиктердин ачылып жабылышы жана арткы эшиги ушундай эки канаттуу эшик болуп эсептелинет экен. Артында да бир канча орун бар. Артыңкы орундары алдына, артына сүрүлүп жылат. Ошондой эле артына тележка улай турган жабдыктары менен боеп сырдай турган жумуштары жок. Астында бир аз ушундай болгон чириген жерлери бар экен. Сырт жагында калган коркунучтуу жагы жок дейт. Ээсинин айтымында, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы, астынан уста кызматтары жок. Бул унаа такси каттамында жүргөн эмес экен буга чейин. Жакшы сапаттуу сыналгысы менен жүрүү котормосу өзү которот. Ошондой эле жүрүү котормосу беш эмес, алты скорость жүрүү котормосу экен. Кимге кызык болсо, Ева килемчелери төшөлгөн, электрондук баскычта баардык баскычтары өз ордунда иштейт. 1 050 000 сомго сүйлөшүү жолдору каралат дейт. Ээсинин айтымында, ушундай болгон Витонун 2009-жылкы кара түсү дагы бар экен, үстүндө чатыр менен. Аны дагы 1 050 000 сомго берем дейт. Кимге кызык болсо, экөөнүн бирөөсү сатылса, бирөөсүн өзүнө алып калат экен. Былтыркы жылдын сентябрь айында Алма Ата шаарынан келген экен, андан бери үйдө жатат дейт. Номер. 0770. Жок, 72 менен. 0772 63 80 50. 80 50 номерге чалсаңыздар болот. 772 менен 63 80 50 номерге. 1 050 000 сомго кимге кызык болсо, сүйлөшүү жолдору каралат. Кызыл Кыя унаа базарынан көрсөңүздөр болот.